Мындан ары 6900 сомдон аз пенсия алгандар болбойт. 1-октябрдан баштап пенсия жогорулатылды. Камсыздандыруу бөлүгү 18 пайызга көбөйүп, 1000 сомдон кем эмес кошулмакчы. Жашы менен пенсияга чыккандардыкы көтөрүлөт, майыптыгы барлардыкы да көтөрүлөт. Биринчи, экинчи группадагы майыптардын баарыныкы тегиз көтөрүлөт. Бүгүнкү күндө 80% пенсионерлерибиз банк аркылуу алат пенсиясын. Банк аркылуу алгандар 10-октябрдан баштап алып баштайт көтөрүлгөн пенсиясын. Почта аркылуу алгандар октябрдын 20сына чейин алышат. Жогорулатылган пенсияны жакынкы күндөр алаарына Токторбек Сасыкулов кубанып турат. Ал 13 жыл мурун пенсияга чыккан. Алгач колуна 2200 сом алчу. Аз аздан кошулуп отуруп, пенсиясы 10 миңден ашкан. Соңку жылдары пенсиянын көбөйгөнү сезилээрлик болгонун белгилейт. 14 900 сом болду. Мына азыр дагы кошсо, 1200 ушундай кошуп беребиз дейт. Ошондо где-то 16 миңге чыгат. Менин байбичем болсо, аныкы дагы пенсиясы меникиндей эле, бирок кичине эле разницабыз бар. Ошо а дагы экөөбүз чогуу чыкканбыз пенсияга. Мына, кудайга шүгүр, могу жаңы бийлик келгенден бери бизге көңүл бурулуп, ушу элдин, пенсионерлердин ал акыбалын жакшырталык деген аракетте болуп атышат. Ошон үчүн өкмөткө, президентке аябай чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Өлкө боюнча алганда, эң көп пенсионерлер Ош, Жалал Абад жана Бишкекте жашайт. Аялдар 58, эркектер 63 жашынан пенсияга чыгат. Алардын саны жыл сайын өсүүдө. Ушул жылдын башынан бери эле 30 миңден ашык жаранга пенсия чектелген. 2019-жылы өлкөдөгү пенсионерлердин саны 670 435 болсо, учурда 785 миңден ашат. 2022-жылы пенсия 33 пайызга жогорулаган. 2023-жылы пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү 38 пайызга көбөйтүлгөн. 2024-жылдын 1-июлунда пенсияны жогорулатуунун биринчи этабы ишке ашырылып, минималдуу пенсия 3500 сомго жеткирилген. Ал эми 2024-жылдын 1-октябрынан тарта пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрү 18 пайызга жогорулатылды. Натыйжада өлкөдө 6900 сомдон кем пенсия алгандар болбойт. Акыркы 4 жылда, буюрса, пенсия жакшы көтөрүлүп атат. Мисалга ала турган болсок, 2020-жылы орточо пенсия 5300 сом болсо, бүгүнкү күндө орточо пенсия 9134 сом. 1-октябрдан болсо орточо пенсия 10 500 сом болот. Быйылкы жылдын эсебинен мына ошондо кээ бирөөнө 5900 сом кошулат, кээ бирөөнө жана бизде 30 миңден ашык алган пенсиялар бар. Мисалга ала турган 20 000, допустим, камсыздандыруу бөлүгү 20 000 боло турган болсо, 18 пайызга камсыздандыруу 3600 сом кошулат да. Жогорулатылган пенсияны берүү үчүн 2024-жылдын акыркы 3 айы үчүн 3 миллиард 900 миллион сом кошумча каражат керектелет. Анын 3 миллиард 140 миллион сому пенсиялык фонддон, ал эми калганы республикалык бюджеттен каржыланмакчы. Пенсионерлер союзунун төрагасы Эсенгул Исаков карылар күнүндө пенсиянын көбөйтүлүп жатканы улгайган жарандарга кубаныч тартуулай турганын билдирди. Айтымында, кары картаңдар мамлекеттин камкордугуна муктаж. Пенсионерлер жана көп балалуу пособиясын көп алып, анан пенсиясын көп алып турганга абдан муктаж болуп турат да. Ошондуктан бир жылда эки жолу дегени, бул жазында дагы, анан күзүндө да көбөйтүп турса, мен ойлойм, абдан жакшы болот. Пенсиянын көлөмүн көбөйткөнгө мамлекетибизде шартты түзүп атышат. Жетекчилерге баары тең, пенсионерлердин баары ыраазычылык билдирет. Ошондуктан мен айтар элем, ушу 1-октябрда жакшы маанайга, майрамга карата пенсия кошулуп атканы өтө жакшы. Соңку 3 жылда пенсияны жогорулатууга кошумча 60 миллиард сом сарпталган. Эгерде 2021-жылга чейин жашоо минимумунан төмөн пенсия алгандардын саны 349 миңди түзгөн болсо, 2024-жылдын 1-октябрынан баштап бул көрсөткүч жокко чыгарылууда. Жазгүл Сейдакматова, Руслан Бароненко, ЭлТР, Бишкек.